5-nji kesепетинин апааттарынан бул душмандык, мунаазыр кошулуп жана талашып тартышуунун натыйжасында душмандык келип чыгат. Ошонун аркасынан келип чыгат. Душмандык деген бул ушу бир мал мүлктү же бир кандайдыр бир акыйкаттыкты талап кылууда сүйлөөдө көрсөтүлгөн бир өчөрлүк, ага бир өчөшүү аташ, атайын эле өчөшүү болуп эсептелет. Peygamberimiz hadisinde inna abgadar ricali ilallahi aladdul hasmu, elbette Allah Teala'nın aldığında, Allah Teala'nın dargoyunda adamların en jiyirkeniçke uçurağanı, en jik körüngönü Allah'ın aldığında oşo jaman düşmandık kılgan, öçöşüp düşmandık kılgan dep Peygamberimiz hadisinde aytıp oturat. Oşo kebir adamlar men niyetim ağa jene ana öçöşü, men anın максатын жоготуу, максатын жок кылуу. Эгерде мен аны мал мүлктү же бир нерсени алган болсом, андан мен аны чуңкурга таштап салам, кудукка таштап салам. Мен ал мал мүлккө маанинди эле бербейм. Менин негизги максатым ага жамандык кылуу, душмандык кылуу, ага өчөшүү деп айтышат да. Ошол дагы эң жаман нерсе бул шарият жагынан өтө тыюу салынган. Адамдын душмандык адамдын жанын сыгат, анын жинин келтирет, ачуусун келтирет, ошондо өчөшүүнү пайда кылат, кек сактоону пайда кылат. Ал адам өчөшүп жини келгенден кийин ортодогу тема калып кетип эле, тартышылган тема калып кетип туруп, башка бири бирине болгон өчөшүү, кек сактоо пайда болуп калат. Андан кийин ал анын намысына тили узатат. Бир жакшылык иш кылган болсо ага ич ачышат, бир жамандык бале келген болсо ага кошулуп күлөт, аны шылдыңдайт. Мына ошондой душмандыктын акыбети ушунчалык даражага алып барат. Керек болсо ибадат кылып аткан маалда дагы, бир иш кылып аткан болсо дагы, ошону кантип мат кылыш керек, кантип ага душмандык кылыш керек, ошол жөнүндө ойлонуп калат дейт. Ошондуктан талашып тартышуу жөнү жок. Талашып тартышуу анын аягында душмандык, бул өтө этият боло турган маселелерде анын ордуна даасы, дарысы кандай дегенде пайгамбарыбыз Алла Таала вакулу линнаси хусна деп Ниса сүрөсүндө бизге айтып атат. Инсандарга жакшы сөз сүйлөгүлө деп. Биздин макалдарда дагы таш менен урганга аш менен жооп бер дейт. Жакшы сөз жыланды ийинен чыгарат. Жакшы сөз сүйлөгөн болсо ошончолук ошол жылан дагы, жылан эң душман, эң коркунучтуу нерсе, ошол дагы ийинен чыгат деген дагы ошол мааниде. Ибн Аббастын риваятында Ибн Аббас мындай дейт: Алланын жараткан нерселеринен бирөө сага салам берген болсо, от парас болсо дагы анын саламын ал деген. Салам деген ага бир жакшы сөз сүйлөп атат. Ассаламу алейкум деп бир от парас айткан болсо дагы ага жооп бер жакшы сөз менен деп айтып атат. Алла Таала Ниса сүрөсүнүн 86-чы аятында айткандай: вайда хуйитум би тахиятин фахайю би ахсана минха ау руддуха. Алла Таала айтат Ниса сүрөсүндө, бирөө силерге салам берген маалында ошол саламга силер жакшысы менен салам бергиле, анын коозу менен саламына жооп бергиле, же болбосо ошонун өзү менен жооп бергиле деген. Ассаламу алейкум деп бирөө салам берип аткан болсо, бул сүннөт амал, ага жооп бериш милдеттүү болуп калат, важип болуп калат. Ва алейкум ассалам, өзү менен же болбосо алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух деп дагы кошуп салам бергиле дейт. Бул дагы ассаламу алейкум, бул Алланын сага тынчтыгы болсун деген сөз, бейпилчилиги болсун деген каалоо, бул дуа. Алланын сага тынчтыгы болсун, Алланын берекеси болсун, Алланын ырайымы болсун сага деген сөз, бул эң жакшы сөз. Ошого дагы ошондой кылып жооп бериш керек. Ибн Аббас айтат, фираун болсо дагы, фираун мага бир жакшы сөз сүйлөгөн болсо, мен дагы ошого жакшы сөз менен жооп беремин деген. Пайгамбарыбыз хадисинде калиматут тайибату садакатун,
Yaxşı söz bu sadaka. Yaxşı söz sadaka ol hesaptelet. Bu da biz kadimki sadaka kılganda ile kolumuzda akça yok bolsa da bir yaxşı sürügüm olsa bu da sadaka ol hesaptelet. Allah Teala biz kıyamatka çeyim uşağı da yaxşı söz sürügü deyip sadaka, sadakaların hesabını cazat. Yaxşı söz can, carı mırız degen makalımızda aytılgandayız. Жакшы сөз жан эргитет. Ошол душмандык мындай дейт. Ошол жакшы сөз адамдын денесиндеги бир бекинген, бекинип жаткан бир кастыктарды, душмандыктарды жууп тазалайт, жибитет дейт. Бирөөгө бирөө душмандык кылып аткан болсо, ал адамга келип жакшы сүйлөй берсе, баягы Cinanlı yeniden çıkarak dediğinde onun içindeki düşmanlıkların dağı çoğaltıp çivit edip. Bunu da hikmet değerleri aytkan eken. Yakşılık bu en cönüköyle nerse. Dep Hazreti Umar aytkan eken. Yakşı söz cönüköyle nerse bağırın kolundan gelir. Sükümdü cilmayı cüz cana tattu söz. Dep Hazreti Umar aytkan eken. Daha bir başka hikmet eylerinden şu Rabbinde karnı kaldırbay durgan, cinnet ibey durgan, cana canlı oturan adamlarda bir cahşı cahtıra durgan, bir cahşı sözlerde sülüyordun, hiç kaçan sen sarandı kılbağın. Sen sarandı kılbağın, o şu daha sülüyordun, zirk beyin, erik beyin, balkim sen o şunun altında жакшылык кылгандардын соогу сага берилип калат деп айтылган экен. Ошондуктан биз дайым жакшы сүйлөгөндө эч качан сараңдык кылбай, дайым жылмаюу менен жакшы сүйлөсөк албетте соопко ээ болот экенбиз.